Эсиңизде да болсо, мындан 3 жыл мурун интеллигент кайрычы деген Суперинфо гезитинин бетине жүрөк ооруткан макала жарык көрдү эле. Анда бир туугандарын издеген жана оор күндөрдү башынан өткөрүп жаткан майып жигит Бектурсундун тагдыры баяндалган. Макала жарык көргөндөн көпкөй ал бир боорлорун тапканын билдирген. Жакында ал жагымдуу кабар айтып, буга чейинки каражат маселесинен улам ишке ашпай келген көйнүндөгү максатын орундатканын билдирди. Эмесе жаңылыгын өз оозунан уксак. Берди иштетип атканыңа канча болду? Сентябрдан бери. Сатып алдым. Толго жерге эле берем. Канча төлөсүн жерге? 1000. 1000 сом. Жерге эле берем. Айына 1000 сом төлөсүң, э? Буга. Немеге? Акыраныга. Кубанычтуусуңбу ушул ишиңди ачып иштеп атканыңа? Мен кубанычтуумун. Кредиттик, э бул? Принтер. Ах, принтер. А, бул компьютерлердин баарын кредитке алдыңбы? Жок, ах, принтер менен мына принтерден кредитке алдым. Анткени бирөөнүн краскасы жок болуп калса. Например, краска жок, я не успевай. Тигинем кылып муну. Экинчиси иштейби? Экинчиси иштейби. Ал үчүнчүсү болсо толко распечатка. Почерк 3 в 1. А почерк только один. Через ноутбук и распечатка. А бул кредит айына канча төгөсүң? 3800 төгөм. Бул айына калдыңбы? Жаңы эле баштадым. А, жаңы эле алдың, э? Мунун через компьютер. Рефраттагы чыгарабыз. Бөлөшмөн түшкөн акчага эле сыраз товар алам. Сыраз кудай буйруса дагы. Экинчисин ачкан атам. Ушундай. Манастан, Манас университетинин. Ийгилик майып же соо экенине карабай аракет кылган адамга жылмаят эмеспи. Тырмактай аракеттердин арты менен бармактай ийгилик жаратып, кубанычка бөлөнүп турган Бектурсундун ийгилиги бизди да кубантты. Буга чейин ал кандай күндөрдө жашап, кандайча тагдырдын тар жолуна кептелген. Мен өзүм Өзгөндүн кызыл дыйкан айылынан болом. 1984 жылы төрөлгөм. Үй бүлөдө 3-1 туугандын улуусумун. Артур аттуу иним жана Наргиз аттуу карындашым бар. Бир туугандарымдын ичинен мени ушинтип тубаса оорулуу болуп төрөлгөм. Мурун жараткандын жазасы деп ойлочумун. Кийин ата энемдин күнөөсү экенин билдим. Атам эле ичсе бир жөн. Апамда мен боюнда бар экенимде аракты ичүү бар да эле көп ичиптир. Анан апам мен оорулуу болуп төрөлгөнүмдү көрүп мени жери чоң энеме түртө салыптыр. Байкуш чоң энем азабымды тартып чоңойтту. Кеч да басыптырмын. Мен курдуу балдар буту-бутуна тийген чуркап чимирип ойноп жүрүшсө аларды карап туруп жаман болчумун. Анда мени мындай тагдырыма ким күнөөлүү экенин деле аңдачу эмесмин да. Ошентип бармактайымда ооруштуруп коштолгон күнгө туш болдум. Мектеп босогосун аттап балдар өңдө эле окуйм дегем. Бирок мени Жалал абаддагы балдар интернатына өткөзүп салышты. Бир жыл ал жерде жашадым. Чоң энем кургурдун жүрөгү буга чыдап карап тура алган жок белем, мени кайра жанына алып келип алды. Ошентип билим алуудан да куру калып, болгон жумушум чоң энем менен колдон келген үй окуттарын жасап жардамдашууга айланды. Майыптыктан улам бир нерсени жакшы кармай албайм. Муундарым калчылдап, колумдун эми келбейт. Муну көрүп чоң апам эч нерсе деле жасаткысы келчү эмес. Антсе да мен бекерпоздуктун абдан жаман көргөндүктөн аракет кылып азыркыга чейин колуман келгенин жасап келем. Ал барган менин чоң энем ал барган. Токту молдо мен айткан бүттүн. Ал барган. Просто сизге мен айтып коеюн. Токту кутай эле жардам берет. Атам менен апам 1994 жылы ажырашып кетишти. Ошондон тарта атам болгон күчүн арактан чыгарып ичкени күчөдү. Ичип эле токтотуп калса мейли да. Ичкенде мени сабаганы жаныма батып кетти. Башта мейли, жаман болсо да атам да деп чыдап жүрдүм. Кийин ансыз деле оорукчан жаным таякка чыдай албай калдым. Мен деле темир эмесмин да. Байкуш чоң энем чырылдап качып кетчи балам деп болушат. Же мен кача алсамчы? Буттарым шалактап кайда бармак элем. Бул жерге келип кайырчы болуу оюмда да жок болчу. Атамдын ата болгонун да кечтим. Кайырчы болсом да жан багам деген ой менен 1999 жылы март айларынын ортосунда Бишкекке качып келген. Анда мен тиги шаарды билбейт болчумун. Ишерим билбейт болчумун.
ишенин билбейт өзүм. Жакта жерим сыз. Ярты менен турасын. Ничего мен не поймешь, где ты будешь. Ошондо дагы бирде штипет чекпей кеткен. Ошондо да разымын кудай качы. Өзүм күч берим өзүм. Өзүм поддержка кылыптым. Бул жака келгенимде жатар жерим жок. Алгач Ош базарында кечке кайыр сурап, анан түнкүсүн коробкаларды төшөп жатып жүрдүм. Жаан чачым болуп калган күнү шорп-шорподой эле кайначу. Астымдан өткөн суу жанымды кейитип, эрксизден көзгө жаш алчумун. Бир күнү турбазага барып калганым менин жашоомо бурулуш болуп, күнүгө нанга жеткидей акча таба баштадым. Анан акырындап эң арзан батирге жетчүдөй акча таап калдым. Бир жолу мунара деген айым мага боорордугу жүр, биздикине жаша деп калды. Аныкында жашап жүрдүм. Ага башында эле мен бекер жашабайм, акчасын төлөйм деп айткам. Тапканымды тамак аштан башка эч нерсеге кетирбей, батирге акчасында топтогонго алым жетип калды. Батирден ашкан акчамды чоң энеме салып жиберейин деп чогулчумун. Муну мунар эле билчү. Акчам 20,000 жетип калганда таппай калдым. Менин эптеп чогулткан акчамды мунар эле алганын билдим да анын үйүнөн чыгып кеттим. Бирок мен ага деле таарынбайм. Балким ал менин тырмагымды алып берген үчүн алгандыр. Анткени мен тырмактарымды өзүм ала албайм. Бирок сураса деле бермекмин. Андан кеткенден кийин Айзада деген эженин үйүнө батирге чыктым. Эжеге абдан ыраазымын. Мен анын үйүндө батирде турсам да, кийим кечегимди жууп, тамак жасап койчу. Мени карап, тырмагымды алып берип, бүт нерсем алып бергеним үчүн рахмат. Көпчүлүк айдоочулар мени таанышкандыктан сунган колумду суутушпайт. Кээде таксисттер үйгө чейин жеткизип коюшат. Таксиде отурганымды көргөнбү, айтор, бир таксист сен калп эле аңколоносуң, такси менен жүрөсүңго деп мени сөгүп жатпайбы. Кээде шылдың ылгансып, айрык акча карматкандарды да көрүүгө болот. Айрымдар сөгөт, анткени менен боорукер адамдардан учубуз кур эмес. Бир жолу бирөөлөр колма 100 доллар кармата өтүп кетти. Башта жасалма акча берип койсо керек деп ишенген эмесмин. Кийин текшерип көрсөм, чын эле акча экен. Сүйүнүп, костюм сатып алдым да, калганын батирге төлөдүм. Негизи мен канчалык кыйын болбосун жыртык кийим кийбейм. Мени интеллигент адамдардай болуп жүргөндү жактырам. Бир жолу балам деп койбогон апамдын да көзү өтүп кетти. Жер жамандап барбасын, бирок ал кезде мени бир туугандарымдан алыстатып келген. Кийин аларды тапсам да, алардан мага болгон жылуулук жок экенин сездим. Атүгүл карындашыма бир тууганым деп боор тартсам, ал жолдошуна менин айыптыгымдан улам мендей агасы бар экенин жашырып жүрүптүр. Жок, балам айтыптыр. Агам бар деп, а? Байкем бар деп айтыптыр. Байкем бар деп жашырып жүргөндө? Ушу жакшыбы? Вот, кыргызда бир сөз бар. Чиндик 40 күндө билинет деген. Ушу чын. 2007 жылы атам кайтыш болгонун угуп, айылга бардым. Кызыгы бир туугандарым келген жок. Азыркы учурда мени торолткон чоң энеме барып турам. Усманда деп сүйлөшүп турам. Сүйлөшүп турасың, э? Ооба. Динса салып кой деп чыгарса. Алар билбейт. А, билбейби? А, качан үйлөнөйүн деп атасың, үй жай курайын деп атасың? Эми, кудай көрсө. Жер бере алып алып турасыз. Жакын арада үйлөнөсүң? Атамдын жолун жолдойм деген максатым бар. Киного эшитип барган күндөр болду эле кыздарды. Болгон. Болду. Аса мунун жама. Кыздар көрөт да мен. Ничего себе, мына кайыр сурап турум. Кыз колдуктап алган. Кайыр сурап жүрүп кыз колдуктап алган дешеби, э? Ооба, кабу какая дело. Мен ичип жүрөм, чекип жүрөм. Кыз колдуктап алган. Жашоодо ар бирибиздин өкүнгөн нерсебиз болот эмеспи? Билим ала албай калганыма абдан өкүнөм. Менин бир нерсеге бат үйрөнүп кетүүгө шыгым бар. Мисалы компьютерди, уюлдук телефонду колдонгондо жакшы билем. Бир жолу англис тилин үйрөнөйүн деп курска жазылганы барсам, жаза албайсың деп алба коюшту. Моюнгалам, мен жазганды билбейм. Ошентсе да ойлонгон максатым ишке ашып, бирдик жүктөөчү күркү ачып, өз алдымча иш алып барып жатам. Динсада салып турбайсың. Ой, через компьютер залына.
Мен жер сотка салам танысам. Респиратка жерге бетиршим. Репарат үсөм, аякта бесөм. Бул байкеде барындай кандай мүнөздө башкаларда жок деп ойлойм да, себеп бул бардык адамдарга бирдей мамиле алат. Бай боло, кемал боло, кагып силсе деле өзүн жумушун билет да, чтобы келгенде өзү үйрөткөн. Сенен өтсө да кечирим сура клиенттерден. Ар бир келген клиент ушул жерден күлүп чыксын дейт. Анан дагы бир окуя болду да, бирок анын атын айтпайм да. Ал бул байке загрузка потолчение болгон да, бирөөлөр буну 5000 алдап кеткен да. Бул чындап эле келгенде алдап кеткен. Бирок Бектур байке ал акчаны албайм деп отказ кылды. Себеп ошол баарды, ошол 5000 сом эмне жамандык, эмне нааразы кылсам ошол менен кетсин деди да. А мен каршы болдум агачы, чындачы. Себеп көчөдө суукта турат, үшүйт, ошобу карай турган адам жок. Жакшы адамдар болбосо мындайлар кандай болуп калат? Поддержка кылыш керек да. А кандай белек кылды сага Бектурсун? Ушунчада 5 айдан бери иштешип атасыңар. Биринчи кайсылмай арам экен, эске албайм. Бир конверт алып келип таштап кетти. Мага кичинекей болсо да каалап кой деп. Мен аны билген жокмун. Анын ичинде эмне бар экен, чынында ачсам акча бар экен. Анан ал биринчи белек болду, экинчиси мага телефон болду. Ооба, тагдырыңа миңиретин Алла айткан менен аракеттин артында адал намдын даамын татуу өзүнчө бир бакыт эмеспи? Кайгыга кайрымдуулук күч берип, бир күнү сенин да короңдо майрам болору сыр эмес. Тагдыр тоосунун тескейинен эми гана кутулган бул жигитке жараткан дем күч берип, маңдай тер, таман акы эмгегинин акыбети көп кайта берсин демекчибиз.